Кыргызстанда таңга жуу катары менен эки жолу жер титиреди. Бишкекте бир тилкедеги шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылды. Жалал-Абадта майыптарга 3 айдан бери жөлөк пул берилди. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде тааныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асили Бусурманкул кызы саламатсыздарбы? Бүгүн Кыргызстанда таңга жуук катары менен эки жолу жер титиреди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги сейсмологиялык институтка шилтеме берүү менен билдирди. Маалыматка ылайык, таңкы саат 4:16 Фергана тоо кыркаларынын аймагында очогунда 4-5 балдан тегерегинде жер титирөө катталган. Силкинүү Нарын облусунун Актала районунун Коштөбө айылында 4 балл, Жалал-Абад облусунун Тогузторо районунун Макмал айылында 4 балл, Ош облусунун Өзгөн районунун Ала Көл, Таш Көпүрө, Саламалик айылдарында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн кыйроолор жок. Ал эми саат 06:43 Жалал-Абад облусунун аймагынын очогунда 3 балга жеткен жер титирөө катталган. Силкинүүнүн күчү Базар Коргон айылында 2-3 балл болуп сезилген. Бишкек аймактык шайлоо комиссиясынын чечими менен башкаладагы номер 10-44 участкасындагы добуш берүүнүн жыйынтыктары жокко чыгарылды. БШКдан алынган маалыматка таянсак, аталган добушканада электрондук үкөк бузулуп, натыйжада биометриядан өтүп бюллетен алган шайлоочулар кезек күтүп калышкан. Байкоочулар, кара адамдар, кош бойлуу аялдар шайлоо комиссия мүчөлөрүнө нааразычылык билдиришип, жергиликтүү шайлоо комиссиясынын бардык мүчөлөрү бюллетендерди картон үкөккө салууну чечкен. БШК муну менен шайлоо комиссия мүчөлөрү өз ыйгарым укуктарынан аша чапкан, мыйзам бузулган деген тыянакка келди. Ошондой эле байкоочулардан Бишкек аймактык шайлоо комиссиясына арыздар түшкөнүнө байланыштуу добуш берүүнүн жыйынтыктары жараксыз деп табылды. Жалал-Абад шаарында 96 шайлоо тилкесиндеги добуш берүүнүн жыйынтыгын борбордук шайлоо комиссиясы жокко чыгарды. Мында бир нече мыйзам бузууну коомдук уюмдардын байкоочулары каттаган. БШК билдиргендей, бул тилке боюнча аларга арызды Жарандык коом жана демократия үчүн коалициясынын жергиликтүү кеңсеси берген. Мында добуш берүү түнкү саат 11:30 чейин уланган. Андан сырткары участокто 773 шайлоочу катталса, жыйынтык протоколдо 1400 Жарандын добушу саналган деп айтылат арызда. Ошондой эле бул тилкедеги шайлоочулар чек алган менен биометрикалык маалыматтарды окуган жабдык аны тааный алган эмес. Жалал-Абад шаарында мүмкүнчүлүк чектелген 140 адамга сентябрь айына бери пенсия чегерилбей жатат. Бул тууралуу шаардык социалдык фонд башкармалыгынан бөлүм башчысы Айдана Зулпукарова билдирди. Айтымында мындай абалга Жалал-Абад, Ош жана Баткен шаарлары ушул жылдын август айынан тартып жаңы программага өткөнү себепкер болууда. Бишкек шаарындагы департаментте да штаттык кыскартуулардан улам кечүүгү болуп жатканын Зулпукарова кошумчалады. Биз бул жакта документтерди базага киргизип, борбордон эле жооп күтүп жатабыз. Акчасын сурап келген шаардыктарды сабырдуулукка чакырып, күтүп турууну эскертип келебиз. Жалал-Абад облусу боюнча 15 миңден ашык адам майыптык алган. Ай сайын биринчи топтогу майыптарга 4700, экинчи, үчүнчү топтогуларга 3000 сомго чейин жөлөк пул берилет. Мектеп окуучулары үчүн экинчи улуттук тест түрлөө 15 февралдан 15 мартка чейин болот. Бул туурасында Билим берүү жана Илим министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, тест түрлөөдө 9-10 класстын окуучулары үчүн 9 предметтин ичинен 3-өнү, 11 класстын окуучулары үчүн 10 сабактын ичинен 3-өнү тандап тапшырат. Аталган текшерүү ыктыярдуу түрдө жүргүзүлөт. Эске салсак, биринчи тест түрлөө 19-30 ноябрга чейин өткөн. Ал эми негизги тест түрлөө жыл сайын апрель-май айларында өтөт. Мамлекеттик экотехинспекциясынын коомдук жайларда пиротехникаларды сатууга тыюу салуусу Баткен шаарынын шартына туура келбейт. Себеби каланын бир да жеринде жаңы жылдык жардык заттарды сатуучу атайын дүкөн жок. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар айтып чыгышты. Алардын билдиришинче, пиротехникаларды сатып алуу үчүн Ошко же Борбор калага барууга туура келет. Ал эми сатуучулар коопсуздукту алдын алууга көрүлгөн аракетти колдошкону менен шартты да эске алышса болмок дешүүдө. Экотехинспекциянын токтомун аткаруудагы кыйынчылыктар жана келип чыккан көйгөйлөр тууралуу Ферүз Аскарбек кызы сөз кылат. Баткен аймактык экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча башкармалыгы жаңы жылдык жардык заттарды саткан сатуучуларда уруксат кагазы жок болсо административдик жоопко тартылышарын эскертүүдө. Себеби быйыл пиротехникаларды атайын өрт коопсуздугу сакталган жайларда гана сатууга уруксат берилген.
Базарда же уруксаты жок дүкөндөрдө сатылса, сатуучуга 50 000 сомго чейин айыппул салынат. Сатууга уруксаты жок адамдарга, анан атайын кайерде сатыш керек, ошол уруксаты бар жерлерде сатпагандарга ушундай эскертүү иштерин жүрүп атабыз. Өзү өкмөттүн токтому боюнча алдай ушундай бузуулар боло турган болсо 50 000 чейин жаза айыппул салынарын эскертип атабыз да бүгүнкү күндө. Бирок мамлекеттик экотехинспекциясынын коомдук жайларда пиротехникалардын сатууга тыюу салуусу Баткен шаарынын шартына туура келбейт. Себеби калаанын бир да жеринде атайын жаңы жылдык жардыргыч заттарды сатуучу дүкөн жок. Буларды билдирген сатуучулар коопсуздукту алдын алууга көрүлгөн аракетти колдошкону менен шартты да эске алса болмок дешет. Бул 50 000 сом энди мамлекет тарабынан эгерген туура эмес го, бирок атайы дүкөндөрдү, атайы сатуучу жерлерге бага сата турган жерлерди ачып эмне кылса ошол жерлерге бага эме берсе дейик, ал уруксат берсе болот. А биздерде турун сатышка болбойт, энди мына эл жүрөт, эл көп. Пиротехникаларды атайын дүкөндөрдө сатууга милдеттендирген токтомго соодагерлер менен кошо эле шаар тургундары да каршы. Мындайда жаңы жылдык жардыргычтарды алуу үчүн Ошко же Борбор калаага барууга туура келип калат. Ошондон улам коюлган талапты өзгөрдү же болбосо Баткенге пиротехника сатылуучу дүкөн ачып берсе дешүүдө. Мен Баткен шаарындагы айланасында көргөн эмесмин, атайын бир пиротехникалык каражаттар же болсо ошондой буюм тайымдар деп атайын дүкөн көргөн эмесмин. Бизде базарда эле жайнап жатат, ошол эле мынтип эле кийим илгендей эле илип алып сатып атышат. Ал суу болуп калган, башка болуп калган, анын сактоо мөөнөтү, сактоо жактары эч кандай сакталган эмес. Элдин пиротехникалык каражатка болгон суроо талабы көбөйүп жатканы үчүн базарларда жана жол боюндагы дүкөндөрдө сатылып жатканын көрүүгө болот. Мында эч кандай коопсуздук чаралары сакталган эмес. Ага кошо эле жардыргыч заттардын сертификаттарына деле көңүл бурулбаганы айтылууда. Эске салсак, өлкөдө жаңы жылдык жардыргыч заттарды сатууга жана колдонууга көзөмөлдүн күчөтүлүшү өткөн жылдары пиротехникаларды колдонуп зыянга учураган фактылар өтө көп катталгандыгы түрткү болгон. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак. Эркектер арасында өз жанын кыюуну көздөгөндөр көбөйдү. Бул тууралуу 2017-2030 жылдарга карата саламаттыкты чыңдоо боюнча мамлекеттик программада белгиленген. Аталган программаны 16 декабрда саламаттыкты сактоо министрлиги коомго жарыялады. Анда соңку жылдары өлкөдө эркектер арасында суицид көбөйүп кеткенине көңүл бөлүүгө жана мунун алдын алууга чакырык ташталган. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча былтыр жалпы суицид 100 000 адамдын 6.93% түзгөн. 2007 жылдан бери эркектер арасында өз жанын кыйгысы келгендер эки эсе көбөйгөн. Кыргызстандын аймактары боюнча салыштыра келгенде жалпысынан суицидке баргандар Ысык Көл облусунда басымдуу. Бишкек Ош жолунда оор жүк ташуучу машинелерге кайра уруксат берилди. Аталган каттамдын Сосновка постунда оор жүк ташуучу автоунаалар үчүн киргизилген чектөө алынды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, азыр алар посттон өткөрүлүп жатат. Кардын катуу жааганына жана жолдун тайгактыгына байланыштуу тыгындын алдын алуу максатында бул посттон өтүүгө оор жүк ташыган машинелерге 18 декабрдан тартып мал малы менен чектөө киргизилген. Учурда жолду кардан тазалоо жана кум себүү иштери улан. Сиздер кабарлар менен тааныш болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин Ынтымак чекит KG сайтынан дагы таба аласыздар. Биздин сайт ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. А мен сиздер менен коштошом, ар дайым жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта калыңыздар.